Кутмандуу күнүңүздөр менен Поликлиника медиасынын сүйлөп берүүсүн баштайбыз. Биз бүгүн кыргыз өзбек чек ара маселеси тууралуу сөз кылабыз. Биздин студияга коргоо экс министри, Коопсуздук кеңешинин экс катчысы, генерал лейтенант Исмаил Исаковду чакырдык. Берүүнү мен, Айгүл Бакиева, алып барам. Исмаил ага, мына жакында чек ара маселеси боюнча комиссиянын жетекчиси, Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев кыргыз өзбек маселеси толугу менен чечилди деп билдирди. Андан кийин сиз өзүңүздүн жүйөңүздү келтирип, ошол курч билдирүү менен чыктыңыз. Мына ушул биздин окурмандарга ушул билдирүү жөнүндө ушу кыскача айтып кетсеңиз. Айгүл, рахмат биринчи чакырганыңарга. Албетте, бул ар бир Кыргызстандын жаранына тиешелүү маселе, себеп дегенде кыргыздын суусу, кыргыздын жери боюнча сөз кетип атат. Урматтуу Ташиев Камчы иним жетекчи болгондо, мен өзүмдүн пикиримди айттым эле да. Бул ушундай мамлекеттик органдын жетекчиси бул комиссиянын төрагасына болгонго мүмкүн эмес деп. Себеби дегенде бүткүл дүйнөлүк өнүккөн өлкөлөрдө ушундай жашыруун мекеменин жетекчиси мындай маселелерге катышпайт. Алар көшөгөнүн артында туруп, өздөрүнүн ой пикирин айтып турса, ошо жакшы болот да. Эми мейли, болуп калды. Анан Ташкенттеги протоколуна колду коюп келгенден кийин, мен кунт коюп угуп, баарын окуп тургандан кийин, бир топ маселелерди бул инилерибиз карабай, ошо фактыларды мындай аргумент келтирбей колду койгондору мени дагы өкүнттү дагы. Жанагы өзүмдүн ой пикиримди жазып чыкканым ошодон болду. Себеп дегенде, биринчиден, мындан мурун эч ким, жетекчилер эч кандай иш кылбаптыр, мына биз барып бүтүрүп койдук деген сөзү. Анан кийин суу сактагычтардын биз беребиз, анан жерди алмашабыз, анан мен мынча деп сурадым, алар мынча деди, анан мен жок, мындай болбойт, андай болот дедим деп, мына жанакы базардагыдай айтылганы, бул ошондой жетекчилерге авторитет алып келбейт. Эми суу сактагыч боюнча айтып кетсек, общий чек ара боюнча айтып кетсек, чек араларды булар бир тараптуу делимитация иши эмес, демаркация ишин бүтүрүп коюшкан. Делимитация деген бул кагазда бүтүрүш керек, кагазда. Ошонун баары келишим, баары макул болгондон кийин гана жерлерге жанагы столболорду коюп, траншейлерди казып, зым менен тартканга мүмкүн да. Булар анысын жасабай эле бир тараптуу 90-жылдардын башынан тартып эле биздин жерлерди, анча мынча жерлерин кошуп туруп, чогултуп, казып, токтотуп, анан жанакылар тартып алышкан. Тартып, практически баардыгын эле уже бүтүрүп алышкан. Бир эки үч эле маселе калган. Булар атайын коюп койгон, себеби дегенде алардын көзү аткан жерлери ошол жер болгон да. Кийинки карайбыз. Анан Кыргызстандын жетекчилери, албетте, иштерди алып барышкан, мурун жакшы эле алып барышкан, бирок кемчиликтер кеткен. Кээ бир жерлерде мындай өзүбүздүн кызыкчылыкты коргой албай, аргументти келтире албай, анан ушул кейипке келип калганбыз да. Бирок жылыш болгон. Анан ошонун негизинде 3 айдын ичинде эле биз бүтүрүп коебуз, анан мына жерди бердик, муну алмашабыз дегенде, мен өзүмчө таң калдым. Себеби ошол келишимдерде, мурунку суу сактагычты куруу боюнча келишимдерде Өзбекстандын милдеттенмеси бар биздин алдыбыздан. Вот бир эле Кампирабад суу сактагычы боюнча айтып кетсек, булар ошол салып атканда бизге убада беришкен: биз жанагы суу жердин алдынан чыкпаш үчүн дренажды, коллекторный дренаждык системаны куруп беребиз, башка жака чыкпасын суунун алдынан деп, жердин алдынан суу чыкпасын деп. Бул биринчи. Экинчи, бизге биринчи келишим боюнча 219 километр салыш керек болчу. Анан кийин булар ар кандай аргументти келтирип туруп, 70 километрин кыскартып, 149 километр калган болчу. Ошол биз салып беребиз деп. Ошол канал салынганда Бүргөндү массивине чейин бизде бир 20 000 гектардан ашык жер, суулуу жер пайда болмок. А булар суу сактагычты салгандан кийин 43,4 миң гектар суулуу жер пайда болду да. Мына канча жыл өттү, ошол жылдан тартып булар жанагы милдеттенмени аткарып келген эмес. Анан ар бир сүйлөшүүдө биздин жанакы комиссиянын мүчөлөрү ушул аргументтерди айтып келген, мурун эле айтып келген да, бирок аны мындай ачыкка чыгарылышкан эмес. Анан 18-жылы биздин өкмөттөгү адистер дагы ушуну бүт эсептеп туруп, өздөрүнүн эсеп кысабын чыгарган. Бул өкмөттө жатат, аны алар билиш керек болчу. Анан кийин мындай да: мына, үйүңдө үчүнчү этажда жашаган, экинчи этажда жашасаң, үчүнчү этаждагы адамдар суу кое берип туруп, үйүңү мындай суу каптатып ийсе, барып айтасың да: «Эй, коңшу, мени суу каптап кетти, сен мыналарды, зыяндарды ордуна, калыбына келтир», — деп айтабы? Анан биз баарын берсек, баарын салышса, жерлерине сургат менен ушундай көп түшүмдөрдү алып атса, а биз болсо ошолордун кесепетинен, колдон чыккан жана кирешелерди жок кылып, жерибизди айдай албасак, сугара албасак, каналдарыбыз жок болсо, анан айтыш керек да: «Ай, туугандар, мына келишим, силер ушунча жылдан бери бүтпөпсүңөр, ошон үчүн мынанча биз зыян тарттык, мынаны салган жок экенсиңер, жок дегенде ушуну салгыла, анан кийин сүйлөшөбүз», — десе, мындай ишиң жылыйт да, туурабы? Анан айтпай эле, жөнөкөй эле биз бердик, анан мынанча гектар берем деди, ошону мынандай кылабыз деген, бул анын менчиги эмес да. А мамлекет ал инилерге андай укукту эч ким берген эмес, алар айтышка укугу дагы жок, мен мындай кылдым деп. Анан элден дагы сураш керек да. Анан комиссиянын төрагасы болгонсуң, мен чечтим деген, бул кичине туура эмес да. Мындай мамлекеттик деңгээлдеги айткан сөз эмес, бул авторитет алып келбейт инилерге. Мына ошонун негизинде жанагы аргументтерди мен айтып чыктым. Андан башка бизде Орто Токой суу сактагычы, андан башка Керкедон, Араван районунда Орто Токой суу сактагычы. Биз 10-жылы мына менин буйругум менен солдаттарды киргизип туруп, биз жанагы туугандардын охранасын алып койгонбуз. Анан кийин кайтып биз кеткенден кийин 10-жылы келип, убаданы берип, биз мынандай референдум өткөрүп, жаңы бийликке кетебиз деп баарыбыз кеткенбиз. Мен дагы кеткем, анан шайлоого барганбыз. Ошо кеткенден кийин бизден кийинки келген бийлик кайтып уруксат берет. Анан кайтып туруп, кечээ жакында Темир Сариев инибиз ошону алат кайтып. Андан башка Темир Сариев дагы 25 объектти алат да. Мына, өкмөт мүчөсү. Булар эми биз мындай афиша кылып айтылбагандан кийин көптөр билбейт да. Ошонун негизинде булардыкы болгон андай деген, бул туура эмес болчу. Мына ошентип мындай секин секин алып аткан болчу да. Мына ушулардын баардыгын айтып, анан кийин тооматты коюп келгенден кийин айтса, анда жакшы болот. Азыр эми бердик, беребиз деген, бул туура эмес. Мен дагы кайталап коеюн, буга биз баарыбыз каршы чыгышыбыз керек. Себеби дегенде, доомасыз, жок дегенде жанагы чыгымдарды төлөп туруш керек. Анан бизге ошо жердин ордуна жер беребиз дегендер бар. Мына, Орто Токой боюнча 660 гектарды жерди бере элек, уже бир 70 жылдан ашып кетти. 70 жылдын ичинде кыргыздарда 660 гектарды бир гектардан берсең, 660 биздин жаран бир гектарлуу жер болот эле да. Канчалаган баласын багат, семьясын багат, мамлекетке канча пайда берет. Анан ушуларды айтпай туруп жанакыдай кылган, мен билбейм, бул кандай максат менен жанакы жолго барып атышат да. Анан кечээ жакында дагы айтып атпайбы, мени ушундай жамандап атышат, критикалап атышат, элге түшүндүрүү керек деп. Эмнени түшүндүрүш керек? Эч ким аны критикалаган жок, биз бир сөз айткан жокпуз. Биз болгону айттык: мынандай аргументти келтирбей койгон экен, ошол негизде бул улуттун кызыгына кызыкчылыгына жооп бербейт. Кайтып сүйүнүш керек болчу: «Ой, Исмаил Исакович агабыз ушундай кылып чыгыптыр, биз билбей калган экенбиз, ушуну кармап туруп, кайтып мындай сүйлөшкөнгө барганга мүмкүнчүлүк алып берди», — дегендин ордуна эмне кылып атышат? Каяктагы болбогон жалган нерселерди чыгарттырып, адамды кайтып жаманатты көрсөткөнгө кетип атышпайбы. Эми муну көрүп алып таң каласың да. Комиссиянын төрагасы ушу Камчыбек Ташиевич жана комиссиянын ичиндеги кишилер ушул маселени билет беле? Эми мен айта албайм ким комиссиянын ичинде бар экендигин. Биз гана, биз билебиз, мен билем комиссиянын төрагасын гана. Анын курамында ким бар экен, фамилиясын эч ким чыгарган жок. Мен ойлойм, өкмөттүн кээ бир мүчөлөрү жанакыларды билет. Бирок эми төрага оозуң бас десе, басып коет да. Биз азыр ошондой болуп калбадыбы? Сен ким элең дегенде сөз. Мына, жанакы туура нерсени айтып, кайтып жол көрсөтүп атсаң, ошо жол көрсөткөн адамды бөкөчө кылгандай көрсөтүп аткандан кийин, а балдар, бечаралар кантип анан сөз айта алат? Айта албайт да. Менин оюмча, арасында билген, мүмкүн айткандыр. Алар айтты: «Жок, токтот, сен. Ишиң болбосун деген. Мен ага айта албайт экенмин да ким бар экендигин. Бул протокол мындай улуттук кызыкчылыкка каршы келип калды деп жаздыңыз да. Да, туура, каршы. Себеп дегенде, мына өзүң, Айгүл, ойлонуп көрбөйсүңбү, бизге милдеттеме беришкен да: 149 километр биз канал салып беребиз. Аны салбаса, ар бир суу сактагыч боюнча жерди беребиз деген убадасын аткарбаса, туурабы? Анан жанагы дренажный системаны, Кемпирабад боюнча системаны салып беребиз деп салбаганын кесепетинен 5000ден ашык гектар жердин алдынан суу чыгып, сазга айланып, суу эме, тузу чыгып, эгин жакшы алганга мүмкүнчүлүк болбой калды да. Андан башка жети айыл аймакта, Кара Суу Өзгөн районунда жети айыл аймакта, Сабай, эми көп да, Жаңы Арык жана башкалар, Өзгөндө, ошо баардыгы жети айыл аймакта 800дөн ашык үй жараксыз болуп калды. Ошо суу чыккандыгын, дайыма сыз болгондуктун кесепетинен оорулуу адамдар пайда болду. Мунун баардыгы өкмөттүн материалдарында бар. Анан ушулордун кесепети. Себеп дегенде, суу эмнеден чыкты, айтып коеюн. 84-жылы булар жанагы плотинаны көтөрүшөт, 906 метрден 908, 2 метр өйдө көтөрөт да, биздин уруксатсыз, биздин макулдугубуз жок. Бул дагы өзүнчө бир чоң туура эмес иш тиги коңшу тараптан. Ошонун кесепетинен суунун көлөмү 1900 миллион кубка көбөйөт дагы, жер дагы жана сууну басып калат да. Ошонун негизинде 269,5 гектар эгин жер, 7,5 гектар жана көп өсүмдүктөр өсө турган жерлер сууга каптап кеткен. Мына ушулардын баардыгын айтыш керек да: ушундай кылдыңар, биз көтөрүп койдуңар, мынанын ордуна баарын бергилегин. Аны эсептеш керек да, тигилердин пайдасын, биздин пайдасын. Эми биз орто эле эсеп менен, мен эсептесем, алар 2 миллиард доллардан ашык киреше тартты, биз болсо 1 миллиарддан ашык зыян тарттык. Аны айтыш керек да: мынаны аткарган жок элеңер, ушунун кесепети ушундай болду, мынаны салып бергилегин, мынанын акчасын төлөгүлөгүн, анан кийин сүйлөшөбүз десе, мына ошондо улуттун кызыкчылыгы болот да. Мына өзүң деле жана айтпадым, үйүңдө бирөө кокустан суу каптатып ийсе, айтасың да: «Айланайын, сен мыналарын токтот, болбосо мен азыр сотко берем» деп, сотко берет да. Анан бул мамлекеттик деңгээлде өзүбүздүн жарандар кыйналып атса, анан кайтып: «Жок, булардын баардыгы туура эмес, мынандай кылыш керек, мен мынаны алмаштым, мен бердим» деген, ага ким ошондо укук берди? Эч ким берген жок да. Аны айткан кандай укугу жок. Аны еще парламент чечиш керек кийин, береби, бербейби. Ал болгону комиссиянын төрагасы. «Мен комиссиянын төрагасы катары ушундай деп ойлойм» десе бир жөн. Анан кийин жанакындай айткандар, бул кичине биздин инилерге авторитет алып келбейт да. Жана сиз бул экономикалык эсептерди эсептеп атпайсызбы? Сиз өзүңүз эле эсептедиңиз белечи, ушул расмий эсептелген? Бул бир жагынан өкмөт эсептеген. Мен көбүнчө ошо өкмөттүн 18-жылкы эсебинен эле алдым. Бирок жанакы буудайды, мен буудайды, алар башкача эсептеген, мен буудай деп эсептеп койдум. Буудай орто өсүүсү ушунча болуш керек эле деп. Эми анан андан башка да өсүмдүктөрүбүз көп да, туурабы? Анан мындай баасы өйдө өсүмдүктөр бар, өтө керектүү өсүмдүктөр бар. Аларды эметпей, эми дүйнөлүк мындай практикада эле ошо буудай менен гана мен эсептедим да. Өзбекстанда бир тоннасы беш, 1 гектардан 5,5 тонна ала чык керек, бизге 2,5 тонна орто эсептен алынат да. Мына биздин данные боюнча мен ошолордон гана алганмын да. Ошо негизинде жанагыдай цифралар чыкты. Албетте, кандай болбосун, жанакы 20 000 гектар сууну пайда кыла турган жерге эсептеш керек эле да. Биз мына ушунча жылдан бери биз эгерде суу болсо, канча адамдарыбызга биз жер берет элек. Ошончо адамдар, 20 000 гектар, мына 20 000 гектарды 1 гектар берсең, 20 000 адамыбызга 1 гектардан жер болуп атат эгерде мындай эсептесең дагы. Анан 1 гектардан жерден канча пайда таба алат эле, канча адамдарыбыз Россияга кетпей же башка өлкөлөргө кетпей, ошол жерден иштешип, Кыргызстандын экономикасын көтөргөнгө мүмкүнчүлүк алып, шарт түзүп берип, бизге өздөрүнүн бала чакасын ушул жерден өстүрүп чоңойтконго мүмкүнчүлүк алат эле да. Мына ошолордун баардыгын айтыш керек болчу: «Туугандар, силер менен биз доспуз, жакшы мамиледебиз, эч качан биз мындай жаманаттуу оюбуз жок, бирок мыналарды ордуна коюп койгула». Андан башка жанакы жол, мен жолду айтып кеттим жана чек аранын демаркация ишин бүтүп алганды, эч гана бүткөндүн кесепетинен биз жол салганбыз мына. Эгер түштүккө барсаңар, Ала Бука, Акысыга кетип атканда, вообще түштүккө кетип атканда, анан кийин Баткен тарапты мен эсептеп калган жокмун, ал жагын кезеп берки жакты, Жалал Абад областы гана. Ошо чыгымдардын арасында ошо жолдун чыгымдары да бар. Албетте, ошолорду жана бир тараптуу демаркация ишин бүтүп алгандыктан, биз айласыздан жол салганбыз. Мына ошол жолдордо мен өзүм жүргөн адаммын. Илгери вертолет менен учуп барып, алардын чек арачыларын жана бажы постторун алдыртып, биз кеткенден кийин кайтып койдуртуп, ошентип урушуп жүргөн адам, ошону бүт өзүм өткөргөн адам катары көргөн, эл менен бирге жүргөн жанакыларды айтып чыктык да. Эй, ушундай болгон эле, ушуларды жок дегенде айтпайсыңарбы? Бизге мындан бир тараптуу иштерди жасап алып туруп, канча зыян келтирдиңер, канча бизге моралдык жагынан, материалдык жагынан чыгымдарга учураттыңар. Ошолордун баардыгы эми болду, эми жакшы жашайлы, ушулардын баардыгын эске алуу менен иштин башын чечелик дегенде, алар деле түшүнөт. Себеби дегенде, ал жакта да акылдуу адамдар көп да. Тем более урматтуу өзбек элинин президенти, ал абдан тажрыйбалуу. Мелиорация боюнча. Анын кесиби эмне? Суу. Себеби дегенде, мен анын туулган жерин айткан жокмун. Туулган жери ошол жерде сууга мындай муктаждуу жерден төрөлүп чыккан адам да, ар бир тамчынын баркын билет, алтындай баркын билип турган адам. Ошондой жакшынакай өзүнүн эли үчүн, эми ал тарап десем, өзүнүн эли үчүн кандай кызыкчылыктарды булар алып атышат да. Биз деле ошондой кызыкчылыкты караш керек болчу да. Биз дагы айтышыбыз керек да, биз деле ар бир тамчынын сууну баалайбыз. Тем более келечекте суунун тартыштыгы болот деп бүткүл дүйнө окумуштуулар жар салып атат. Үчтөн бир бөлүгү суу мындай муктаждык катуу болот, суунун баасы өйдө көтөрүлөт, суунун заманы келип атат деп коңгуроо кагып атат баарыбызга. Биз ошолордун баарын иликтеп туруп, анан кийин жанакы мамиле кылганда, анан бул инилериме кантип колдобойм мен анда? Эки колдоп, колду чаап: «Айланайын, абдан рахмат сага, иним, мен ишенгендей экенсиң, мен ушундай сен менен илгери колдоп жүргөнгө татыктуу болдум», — деп туруп, кайтып кубаттаганга мүмкүнчүлүк болот эле да. Анан ага катары жанакыларды көрүп тургандан кийин унчукпай коюш, бул туура болбой калат да. Анан кээ бирлер бизди айтып атпайбы: «Эмне кылдыңар эле силер?» — деп, «Силер үчүн эмне жашаган жоксуңар эле?» — деген көп мындай интернетте да айтып атат да. Ай, именно ушуларды айтып жүрүп, себеби дегенде, биз бийликтин башында болгон эмеспиз. Мурдатан эле ушул ишке аралашып жүрөсүз да. Мен жеке бийликтин башында турган адам болгон эмесмин. Биз келебиз, жанакыларды айтып койгондон кийин бизди четтетип коюшат же болбосо кандайдыр бир себептер менен өздөрүнүн кызыкчыларын алып кетишет. Бирок дайыма ушинтип талап кылып атып, көп жерлерди биз сактап калганбыз. Жана фамилиялар менен айтып кеттим, бир ууч оппозиция деп. Ошолордун эмгектери эбегейсиз чоң. Кандай бизди жаман көрбөсүн, көп жерлерди токтоттурдук, көп жерлерди сактап калдык, жолдорду салдырдык жанакыдай кылып. Мына ошонун негизинде анан келечектеги биздин балдарга, биз кетип калса дагы, кийин талашып алганга мындай укуктук материалдарды даярдап коюп берип койдук да. Анан кийин талашсаңар болот, биздин күчүбүз жетпей калды деп. Ошондуктан жанакы курулай бизди мындай биз жака ташырып аткандарга мен ошол жооп айтып коет элем да: мунун баары туура эмес, жалган, андай эч качан болгон эмес. Биз биздин күч менен, биздин аракет менен көп жерлерибиз сакталып калган, көп жерлерди биз жолду салдырып, элге мындай жакшынакай жүргөнгө мүмкүнчүлүк алып бергенбиз деп. Ушундай пикир айткандарга, ошол мамлекетке мындай чаң кылып атат, кыянаттык кылып атат деген сыяктуу пикирлер айтылып атат. Анан ушуларга кандай жооп берет элеңиз? Мына сиздин тиги жана 10-жылдагы ушунун эле арасында да тиги Кадыржан Батыров менен маселелер көтөрүлүп аткан, ушунун айынан болуп атат да. Ошону мен ошону айтып атпаймынбы. Мынакей, жанакы чыккандан кийин ушул маселелерди көтөрүлүп чыкты да. Эми акылдуу адам болгондо кайтып айтыш керек да: «Исмаил ака, жакшы, бизге жолду салып, биз билбеппиз, чындыгында көңүл бурбаппыз, бизге мындай жол көрсөтүп койдуңуз», — дегендин ордуна, кайтып мени элге жаман көрсөтүү боюнча ошо ГКНБда жаткан материалдарды алып чыгып атпайбы. Эми мен ушул боюнча айтып кетейин. Бул 2011-жылы башталган. Себеп дегенде, 2011-жылы мен жанагы Баткендеги жер боюнча Ак Таш Көк Суу жолду салынсын деп туруп чатак чыккан жер бар да. Ошондо каршы чыгып, жанагы өкмөт киргизген токтомго. Комитет төрагасы катары чечип чыгарып койгон: бул улуттун кызыкчылыгына жооп бербейт, артка кайтарылсын, анын ордуна 14 миллион берилип, жанакы жол салынсын деп. Бул өтө чоң, өтө мындай келечекти көрө турган чечим болгон. Мына ошондо мага тишин кайрап калышкан. Андан башка жанагы Ош окуясын иликтеп атканда, Кадыржан Батыровдун маселеси каралып атканда, аны кимге жабыш керек болгондо, ошол маселени мына Исаков ошол жерде жүргөн, ошол жака жабайлык деген максат менен жанагы 2011-жылы биринчи жанагы ушул сериясы чыккан. Ошондо Фергана ру деген гезитке мен чоң интервью бергенде фактыларды көрсөттүм, ооздору тып басылган. Анан башка биздин балдар дагы айта баштаганда, кимге көп кирген, ошодон кийин ким кабинетте кабыл алган билинип калгандан кийин токтоп калышкан. Андан кийин сиз дагы ошо Азаттыкка интервью берип, анан айткан турбайсызбы? Ооба, анан кийин эми экинчи сериясы 2016-жылы башталды. Анын да себеби бар. Себеп дегенде, конституцияны өзгөртөбүз деп калбадыбы биздин эле ошо коллега Атамбаев мырза. Анан биз, андан башка убактылуу өкмөт мүчөлөрү каршы чыкканбыз: туура болбой калат, ал жерде жазылган, өзүң дагы кол койгонсуң, 20-жылга чейин тийбейбиз деген, бул туура эмес дегендей кылып биз мындай элге билдирүү жаратсак, анын ар биринин артынан чукуй баштаган да. Анан ушу опять жанагы мени кармайын деген максатта атайын уюштурулушуп, анан бир эч чөкпөс бир адам бар, мен фамилиясын айтпай эле коеюн, капа болуп калбасын. Анан алар аны жанагы улуттук ассамблеяга төрага кылып алып шайлап келет. Ошодон кийин мага түшкөн оперативдүү маалыматтардын негизинде алар анан уюшулуп барышып, Кадыржанга жолуктурушуп, эми ким жолукканын мен так айта албайм, бирок ошо жолуктуруш деп айтып келишкен да. Анан ошондо атайын журналисттен наймать этип, ушул суроону бердирип, жанагы эмени, кассетаны, видео тасманы чыгартышат. Ал жерде мындай угуп көрсөңөр, ошо журналисттер да атайын эки үч жолу сурап атпайбы: «Айтсаң, ким эле чыгарды, ким эле чыгарды?» — деп, как будто тиги унутуп бара тургансыз. Анан ошондо айтып атпайбы: Исаков менен Алымбеков деп. Бул экинчи серия. Анан ошондон кийин мен жанагы факттарды келтирип, дагы интервью берип, анан Каптагаев дагы тергөө болгон. Ошондо ошо тергөөдө дагы жазгы мына мынага көп кирген, мына ошодон кийин да жүргөн дегенден кийин ал дагы басылып калган. Ошол материалдардын баары БКМде бар да. Эми тигилерди булар унутуп калышып, ошону алып чыгышып, азыр көрсөтүп атпайбы. Көрсөткү менен байнап чыкпайт. Себеп дегенде, биз Кадыржан Батыров менен мен эч качан мамиле кылган эмесмин. Ошол 20-майда эртең менен саат 5 чамасында жанагы Сузак районунун акими ал убакта Нурболот Мирзахметов, кийин мына МЧС министри болду, ошол аким болчу. Ошого команда берип, бүт айыл өкмөттөрдү, депутаттарды чогулткун, мен сүйлөшөйүн, элди чыгарбасын деп туруп, саат 4тө жолуккам Сузакта. Анан ошодон чыгып келгенден кийин келгенде жанагы ички иштер министрдин кабинетинде Алишер Сабиров менен бир полковник деп мага айтты, ошол экөө турган экен да. Анан ошол айтып калышты сүйлөп бүткөндөн кийин: «Исмаил Сакович, ошондой бир видео материалдар бар, ушу 20-жылы эмеде жанагы университетке кагылышып кеткен да кыргыздар менен өзбектер тарап, ошол материалдарды көрүп койбойсуз» дегенде, алып кел, көрсөт десе, бул жерде аппарат жок экен, мына 5 эле метр жерде бир барып койсоңуз деген. Мен чарчадым, укташым керек, жок деген, жарым саат. Себеби дегенде, саат 10до митинг болот, 8де менде элдер менен, актив менен жолугушум бар десем, ушундай атайын келдик эле, көрүп коюңуз дегенен, Алишер Сабировдун ушу Бишкектен келиптир, күтүп турганын эске алып, мейли деп, анан барса, көрсө, ошол университет экен да. Ошондо тепкич менен чыгып атканда эки киши тосуп алды, бири ошондо Кадыржан Батыров менен учурашкан. Мен ошондо биринчи мындай, хотя анын фамилиясын баары бирибиз билебиз да, жанагы телевизордон көрүп жүргөн, бирок жакын адам катары биринчи жолу ошондо экөөбүз ушундай бетме бет жолугушуп, кол алышып, анан мен айттым: «Менин убактым жок», — десем, бир ушундай кабинетке киргизишти, аппаратура турган. Анда көрсөткөн десем, жанагылар көрсөттү. Көрсөтсө, ошол өздөрү ичинен тартып алган да, тияктагы кыргыз жарандарыбыз таш менен ургулашып, талкалап атканын, кирип атканын тартып алышты да. «Мына көрдүңүз, бизде күнөө жок», — дегенде, мен айткам: «Бул материалды силер мына укук органга тапшыргыла, биз экинчи тарапты уккандан кийин чечим чыгарабыз», — дегенде, анан мага айтып калды: «Исмаил Сакович, мени ушундай жамандап атса, мен бир жака чыгып турсамбы?» — дегенде, мен автоматтык түрдө: «Чыксаң, чыга бер, эгер күнөөң жок болсо, кааласаң, Россияга бар, кааласаң, тияка баргын», — деп жооп берип койгом да. Ошентип жооп берип, материалыңарды мыналарга тапшыргыла деп, биз чыгып кеткенбиз. Болгону жарым саат сүйлөшкөнбүз. Эми ошону мага жаап, анан 22синде университетте барып, эл менен жолугуп, ошолордун эли менен жолукканда видеолор бар баардыгы. Аларды карашпайт, алар ошол ГКНБда турат, аларды көргүсү келбейт да, себеби дегенде кароо керек да. Ошол жерде эл менен жолукканда жанагы таблица эмелерди көтөрүп, плакат көтөрүп алыптыр: «Кадыржан Батыровдон колуңду тарт», — деп. Мен бүт жазып алып туруп: «Эй, мына эмне, эмнеге колуңду тарт деп жазып турасыңар? Ким буга кол салыптыр? Күнөөсү болбосо, келип айтып бербейби? Эмне үчүн качып жүрөт?» Өзү болгонун баарын айтып берсин да. Бүт баары, баардыгы бар да, ошолорду билишет. Бирок жанакыны алып чыгып, үчүнчү сериясын көрсөтүп атышпайбы. Эми ал, албетте, мындай да, ушул боюнча бир Рим империясынын императору Марк Аврелий деген император болгон да, акылдуу. Ошол айткан да: «Мен, — дейт, — ушул адамдардын туура эмес ишинен, атайлап жамандаганынан, жалганынан, куйтулугунан ушундай көп өзүм пушайман болуп, жабыр тартам, ички сезимим, жүрөгүм ооруйт», — деп. Анан ойлоном дейт. «Барып алып ойлонуп, ушулардан жабыр тартпасам болот беле деген суроону өзүмө койсом, ойлонсом, жок, болбойт. Себеп дегенде, адам төрөлгөндө бири куйту, бири эки жүздүү, бири кошоматчы, бири вообще бир начар адамдар төрөлөт. Анан мен ушу природанын ушундай болушуна кантип каршы чыгам? Андан көрө кой, мен буларды укпагандай эле жүрөйүн дегендей мамиле кылам», — деген сөзү бар да. Мен дагы ошонун негизинде ошондой. Философский. Да, ошонун негизинде ошентип жүрөбүз да. Хотя, албетте, үй бүлөңө жана көргөндөр айтат да, мындай дегенде өзүнчө кичине бушайман болосуң, аяттан көрүп бекер эле кылып атса, жалган эмне кылат деген да ой кетет да. Ошонун негизинде жанакы нерселерди чыгарыш бул авторитет инилериме алып келбейт. Булар дагы ойлонуш керек болчу. Аят ошонун баарын иликтеп туруп, анан карап чыгарса, эгерде чындык болсо, эч ким капа деле болбойт. Анан ушу жакшынакай сөздү айтып, жол көрсөтүп аткан адамдарга ушинтип отурса, анда буларды критикалап койгон, бетине катуураак айтып койгондо, эртең эле баса калып, жок кылып коюшу ыктымал да. Мына коркунучтудан да. Ошондуктан ар нерсени жасаганда этият болуш керек, кылдаттык менен мамиле кылыш керек. Анан ошондо керек болсо, дебатка чыгып: «Исмаил ака, келиңиз, сиз отуруңуз мына жака, мен отурайын, мен өзүм аргументимди айтайын, сиз өзүңүз айтыңыз, эл ошондо тактап алсын», — десе, анда айтасың: «Ай, молодец, мына бул жигиттик кылып атат», — деп. Ошону такташып, баардык маселени ачыкка чыгарып алганга болмок да. Анан тем более мен өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн чыккан жокмун да. Ошолорду билип, ошолорду бүт өзүбүздүн өткөргөн адам катары, биз секин секин алып аткан адам катары жана өзүбүздүн керектүү. Анан кийин суу сактагычтардын эң чоң эмеси, мааниси бул мындай да: мунун алдында миллион, миллиарддаган акчалар, долларлар жатат. Жана сапропель. Да, сапропель деп, ал жана ылайдын топтому деп кыргызча айтсак болот да, ил деп коюп. Бул буга бүгүнкү күндө мындай каалагандар көп да. Ошол эле Өзбекстанда бар, билет. Себеп дегенде, жанагы суу сактагычтар баары бизден барат да. Буларда ошо суунун составындагы көп заттар баягы барбай калып, азыр алардын жерлери бүт эмеге мындай баягыдай түшүм бербей атат да, себеби ошондой удобрение жок. Анан булар ошолорду алып туруп, ар бир кашыктап коюшат кээ бирлеринечи ошол нерселерди. Мына жанакы жетекчи, урматтуу президент алардын мунун баарын билет да. Мына ошон үчүн аракет кылган ушудан. А биз ушуларды миллиондогон, миллиарддаган акчаларды тапсак болот да. Барып туруп алып, ошону эле алып туруп кылып. Анан ушул боюнча дагы илгери мына Чыңгызчы премьер болуп турганда, жок, кечээ жакында эле, по моему, Азаттыкка интервью берген экен. Мен сага жөнөттүм эле, карап койсоң болот да. Токтогул ГЭСти салып атканда ал жана партком болгонбу, ошо партийный кызматта жүргөндө, жаш учурунда ошол айтып атат: ушул суунун составындагы удобрениянын азайып калат деген ой менен булар атайын ЦКга, Москвага телефон чалышып, биздин жанагы мөөнөттү, бүтөр мөөнөтүн эмеге жокко учуратышкан деген сөздөрү бар да. Мына алар илгертен бери эле билип туруп, ушуларды аракет кылып жүрүшкөн да. Анан Каримов аксакалыбыз абдан. Тажрыйбалуу жетекчи болгон да, алар баары билип, булар ошол учурларда максаттарга жеткен эмес. Себеби дегенде, Каримов учурунда да Кыргызстанда күчтүү оппозиция турган. Раматалы Абсамат Масалиевич жана фамилияларын мен айтып кеттим да, ошолордун баардыгы бекем бир кыңдай арчы эмес эле да бийликтегилерчи, биз сразу эле айтып чыкчу элек. Анан ошонун негизинде буларга жетишпей, максаттарына жетпей жүргөн. Анан азыр андай парламентибиз жок болуп калды, айта турган эч ким жок болду, ооздорун булардын баарын басып койду, буларды каалагандай жетелеп алды. Анан каалагандай иш аракет кылам деген аракеттери бул туура эмес, муну баарыбыз токтотушубуз керек. Андай укукту эч ким берген эмес. Кыргыздын жерин мен чечем, мен берем дегенди, мунун баарын токтотуш керек да. Бул туура эмес. Өзбекстан менен ошо сүйлөшүүлөргө бараарда, протоколго кол коюлаарда ушул комиссияны, комиссиядан башка дагы ушу билген, аралашкан, ушул маселенин ийне жибине чейин билгендерди чогултуп, биз ушул кандай талаптарды коебуз биз деп, ушундай маселе болбойбу? Болуш керек өзү. Мынабу Меркелдин, Германиянын канцлери, премьер министр да, канцлери эмне үчүн абдан мындай авторитеттүү? Себеп дегенде, ал мына даже ковид учурунда дагы бүт ошо окумуштууларды чогултуп, тегерегин ошолордун ою менен иш жасап атып, ооруну дагы аз, маселени дагы баарын чечип, авторитети көтөрүлүп жүрөт да. Ошондой кылыш керек болчу да. Баарын тактап, иликтеп, биз эмнени айтабыз, эмне дооматты келтиребиз. Ар бир барган сайын мындай да, бир нерсени утам деп барыш керек да. Утулам деп эч ким барбайт да. Мына чемпионат, күрөш болсо дагы же башка чемпионаттар болгондо мен утам деп барат да, туурабы? Утам дейт, алардын ыкмасын карайт, бул мындай жыгытат экен, мен мындай жыгытайын деп, бүт карашып, анан кийин ошого карата даярданып барышат да. Биз деле ошону түшүнүш керек эле да. Булар эмнени доомат коюшат, эмнени аргумент коюшат, биз эмнени коебуз, биз мынаны кантип алып алсак болот, мынаны кантип сактап калсак болот деп. Анан берем деп эч ким барбайт да. Анан булардын жанакы айткан сөздөрү ошо берем деп баргандай көрүнүп атат атпайбы. Себеби дегенде, ошо бергендерин булар актап, жактап, мактап, элге түшүнгүлө дегенден таң каласың да. Айынан бул эмненин негизинде айтып атат же бир баласы барбы деген, же бир ар кандай ой кетет да адамда, туурабы? Анан жөнөкөй эле өзүбүздүн кызыкчылыкты сактайбыз деп ант беришсе, ошондой жерге жетишсе, анан сактабай берип атканга айтасың да, эл деле чыгат: «Эй, токто, эртең бүгүн дагы жакшы көрүшсүн, макташсын, колдоочулары бар, бирок кийин бул арты жакшылык менен бүтпөйт да». Ошентип жана даярданып барыш керек болчу. Анан дагы бир жолу, дагы бир нерсени айтып кетейин. Ошо Ташкентке кетерде биз Камчы экөөбүз жолугуп калдык бир жерде да. Анан экөөбүз бир 30-40 мүнөттөй сүйлөшкөндө мен айткам, ал айтты: «Эртең, ака, учам», — деп. Ошондо айттым эле: «Иним, сен барсаң жана суу сактагычтардын аргументтерин карма», — деп. Ал түшүндүбү, түшүнгөн жокпу, бирок ошол сөз айтылган. Жанымда Абдыганы Эркебаев отурган, сол жагымда журналисттер отурган, депутаттар отурган. Ошондо экөөбүздө сөз болгон да. Тилекке каршы, жанагы даярданып барбаганын кесепетинен жана аргументтерди айтпаганын кесепетинен анан ушундай болуп атат. Эми мейли, булардын, мен ойлойм, булар мурун чек ара маселеси менен алек болгон эмес жана иликтеген эмес, эми турмушту өткөн жолу да. Эми буларды күнөөлөгүм келбейт, бирок отургандан кийин бүт адистерди чакырып, тактап, анан кийин барганда жакшы болмок. Эң негизгиси, жанакыдай жол көрсөтүп айтканда, кайтып кубанып, сүйүнүп: «Ии, акам, жакшы болду, биз уят, кийин уят болуп калмак экенбиз кыргыз элинин алдында, андан көрө ушуну барып сүйлөшөлүчү, тактайлыкчы, чынбы, жалганбы», — деген ордуна жанакыдай адамды каралоо максатында чыгарып аткандары, албетте, эми кимге авторитет алып келбейт? Келбейт эч кимге. Эми мына протоколго кол коюлуп калды, бирок азыр дагы ушул биздин дооматтарыбызды айтып, биздин талаптарыбызды коюп, маселени чечкенге болобу? Албетте болот да. Мына, кечирип койгула, мен билбепмин, мен турмуштук боюнча мага адистерибиз бербептир, мынандай экен да, бар экен, мына келишимди кайра окуп туруп эле, мынага тура турбайбы, кой дегенге болот да. Мындайлар бизде көп болгон. Вот мисал, Бакиев премьер министр болуп турганда, Акаев учурунда, бул өзбек делегациясы Бишкекке келгенде кол коюшат. Кол койгондо Баткенде жана сокку коридор берүү боюнча 200 метр эмеси туурасы и берет дагы, бүт Баткен областы анклавка айланып калмак да. Анан ошол келишим. Анда мен комитеттин мүчөсүмүн, ошо безопасность, коопсуздук маселеси. Анан мага алып келип беришет. Анан карасак, чын, ошону караганан Жогорку Кеңешке алып чыгып, аябай талкуулап, эми айтпаган сөздөрдү айтып, Курманбек Бакиев ошол жерде кызарып татарып, мен ошол жерде жазып атпаймынбы, баары унутса да, ал унутпаса керек деп туруп, кандай гана айтылган сөздөр. Адахандын айткан сөздөрү өзүнчө бир мындай кызык да, ал дагы келиштирип айтат да. Азимбектин айткандарын айтпа. Аксакалыбыз болсо, Абсамат Масаевич болсо, ал эми баягы мамлекеттин жетекчиси катары өзүнчө. Анан Бейшебек Акунович болсо, вдруг мындай мыкты жанагы балта менен эле каккандай кагып айта турган сөздөрдү айткан да. Ошондон кийин ал бул артка кайткан. Премьер министр койгон өзүнүн колун. Азыр бул ким болгону? Комиссиянын төрагасы. Мындай фактылар бизде көп болгон. Анан мен мисал эле келтирбедим, чек аранын жетекчилери деле ошентип колду коюп артка кетиришти, башкалар деле ошондой болушту. Бул рабочий иш да. Мына, аргументти билбей калыппыз. Ошонун негизинде капа болбогула, оңдоп сүйлөшөйлүк, биз муну кайтайлык, мынандай фактылар бар экен деп туруп, ошону иликтеп, баарын эсептетип, алардын пайдаларын бүт эсептетип, өзүбүздүн зыяндарды эсептеттирип, анан колдо коюш керек да. Мынакей, силер аткарбагандыктан, силер өзүңөр мынанча, биз аткардык, мынанча пайда таптыңар, силер аткарган жоксуңар, биз мынанча зыянга учурадык. Ушунун негизинде мына муну толтургулагын, ордуна койгулагын, болбосо мына жерлерди, берген жериңи биз ушунун эсебинен сатып алайлык, канча турат мына. Анан мындай да, алар бизге таштак жерден берген да, жанагы компромат боюнча. Мына, Бишкекти эле карап көрсөңөр, Бишкектин ортосунда 1 метр же 1 гектар жердин баасы Аламүдүн же болбосо бир алыстак бир райондун жеринин баасы эки башка да. Анан ошону дагы айтыш керек да. Мына, биз суулуу кара жер, кара топурактуу жер бердик, түшүмгө мол жер бердик, силердин бергениңер таштак, суу чыкпайт экен. Мен ошон үчүн айтпадым, ушул жерди дагы текшериш керек, ошо берилдиби, бербелдиби, берсе кайсы, алар бөлүп бөлүп берген деп айтып атат да, бөлүп берсе кайсы жерлерден экен, анан ошонун баасын дагы эсептейли анда деп туруп. Анан мамлекеттик подход ушундай болуш керек да. Кыргыздын кызыкчылыгы мына ушуда жатат. Кыргыз мамлекеттин кызыкчылыгы ушунун негизинде жүргүзүлүш керек да. Анан кийин алардын негизинде кызыкчылык жүргүзүлсө, анда жумуштардан баары кетиш керек да. Ай, кой, анда келип ошолордун кызыкчылыгын баары башкы сактай берген, а биздики сактай алган жоксуң деген сөз чыгат да эртедир кечтир. Мына, ошолорду булар ойлонуш керек болчу. Сиздин билдирүүдөн кийин өкмөт тараптан жана комиссия тараптан мындай эч кандай реакция болгон жок да, жооп болгон жок? Эми жообу болду, жооп болбоду. Жок, жана чагымчы деген жооп. Кадыржан Батыровду мага жүктөп аткан ошо жооп да. Эми бул эми жооп, бул уят эле нерсе да, уят. Эми болсо бир жөн, болбой баары билишет, ошолордо материалдар жатат. Анан кийин жооп ушул да. Анан көрө башкача жооп кылыш керек болчу, башкача келип сүйлөшүп: «Ака, ушундай жазыпсыз, рахмат, биз билбей калыппыз, жардам бериңиз», — десе, биз кантип жардам бердик? Тим эле өзүмдүн инилерим, мен жардам берип жүргөн, жакшы көргөн адамдарым. Жаман көрсөм го бир жөн да, катуураак айтып коймокмун. Анан кийин жанакыдай дегенде кичине айтасың да. А жана сиз ошо биз тараптан сунуштардын баарын берип атпайсызбы, ошолор каралат деп ишенебизби? Эми бүгүнкү булар жанакы инимин айтканына караганда, элге түшүндүрөйүн деп, кайтып булар айта берет дегендей, менин оюмча, каралбайт деген менде бир шек бар да. Бирок мындай өзү мамлекеттик деңгээлде мунун баары каралыш керек болчу. Отуруп, комиссиядан талкуулап, карап, тактап, анан кийин барса жакшы болмок да. Эми бирок мен ойлойм, элибиз азыр жол бербейт. Анан биз деле катуу чыгабыз анда, эгер ушундай жол менен кетип атса, ар бир токтотконго аракет кылабыз да. Биз токтотсок, буларга биздин жардамыбыз болот. Себеби дегенде, эртедир бийлик бул колдун кири да, байлык, бийлик колдун кири, бүгүн бар, эртең жок. Ошону эсептеш керек да. Ошо бийликтен кеткенден кийин эмне болом, алар элдин арасында кантип жүрөм? Анан мен эле чечтим, мен точка койдум деген бул туура эмес мындай жерде. Аны точка коем дегендер Акаев акылдуу адам, ага барган эмес, Бакиев деле ага барган эмес, Атамбаев деле барган эмес, эч ким барган эмес. Кайтип секин секин биз жанакыларды алып, дооматтарды коюп, ынандырып келатканда, анан кийин чак бере койгон. Бул, менин оюмча, өтө туура эмес жол да. Ушу жана суу тактагычтарды алмаштырбайбыз, ГЭСтерди өзүбүз курабыз деп сунуштарды берип атпайбызбы? Албетте, мына ошо Кемпирабадта эки ГЭС курулган, жаздым да, эки ГЭС курулган. Биздин жер, биздин суу. Анан кийин азыр эми ушунча жылдан кийин алар өзүнүн жанакы сатып акчасын актап алды да. Эми биз айтышыбыз керек: «Эй, айланайындар, туугандар, биздин жерде курулса, биздин сууда курулса, биз автоматтык түрдө азыр ичине киришип». Мен жазып койдум 30-40% деп, бул аз жазылган. Жер биздики болсо, суу биздики болсо, айтышат: «Эй, 50дөн ашык биздики болот, калганын ала бер, суусун алып атасың, тигини алып атасың», — дегендей саясатты жүргүзсө. Анан кийин өзү базарга барганда деле мындай да, көп сурайт да, туурабы? Анан мына ушинтип негиздеп, далилдеп берсе, алар деле кың деп айта албайт да. Себеби дегенде, муну иш жокко чыгара албайт да. Жер биздики, азыр практически азыр өтө элек суу биздики. Эми сууну биз беришибиз керек, туура, ал сөз жок. Себеби дегенде, трансграничный сууларды өзүнүн эрежелери бар да. Эл аралык. Эл аралык да келишим негизинде бериш керек. Бирок ошол эл аралык келишимди дагы мен айтып чыктым: оңдоп карайлык, оңдоп карагылагы деп. Биз муну 2000-жылдан тартып коюп атабыз да жетекчилерге. Ошондо урматтуу аксакалыбыз, мамлекетти 30 жылдай башкарган Усубалиев өзү демилгелеп чыккан: суу бул товар, мунун баасы бар, сатыш керек деп. Биз ошол ура деп колдоп бергенбиз. Аксакал туура айтты, туура жолго бизди көрсөтүп атасыз деп туруп колдоп өткөргөнбүз да. Анан алар деле эми ал маселени биз азырынча көмүскөдө калтырган менен, жер суу болгондуктан айтыш керек да, биз үлүшкө кирейик деп. Азыр Камбар ата бирге киребиз деп атпайбы үлүшкө, 50-50 деген сөз кетип атат. Анан алар биздин территорияда, ички территорияга 50-50 кирсе, ал жерге эмнеге биз кире албайбыз? Мына ошондой маселелерди бүт мамлекеттик подход деп ушуну айтат, мамлекеттин кызыкчылыгы деп ушуну айтат, улуттун кызыкчылыгы деп ушуну айтат да. Ошону анан аргумент кылып айтса, мен ойлойм, акылдуу жетекчи ал баарына түшүнөт, баарын билет. Эртедир кечтир биз ошол максатка жетерге мүмкүнчүлүк алат элек. Болбойбу, колуңан келбейби, ала албадым, анда арыз жазып кетиш керек да. Кой, бергенден көрө кетип эле калайын, эртең балада калбай дегендей саясатты жүргүзүш керек да. Анан как будто бүт өмүр бою басып алып, өмүр бою бийликте отургандай болду, мындай кылат деген кичине туура эмес. Ушу чек ара маселеси, жер баарыбыздын энчибиз, ошо баарыбыздын ишибиз. Анан ушул маселе оң жагына чечилет деп ишенип туралы. Сизге рахмат ушундай маселени көтөргөнгө. Бул баардыгы жана билбегендер билип, маселе оң жагына чечилет деп ишенели да. Рахмат, мен деле ишенем. Кудай буюрса, эми инилерибиз баары ойлойт, баары балдар акылдуу балдар, анча мынча турмуштук кыйынчылыктарды өткөн балдар. Мен ойлойм, ордуна баары жакшы болуп келет деп. Сизге рахмат. Сиздер Политклиника медиасынын сереп берүүсүнө күбө болдуңуздар. Биз кыргыз өзбек чек арасы маселеси тууралуу сөз козгодук. Биздин студияда мейманда мурдагы коргоо министри, Коопсуздук кеңешинин мурдагы катчысы, генерал лейтенант Исмаил Исаков болду. Берүүнү мен, Айгүл Бакиева, алып бардым. Саламатта калыңыздар.